Gündün maniliu canlılıkları minin tüz efirde sentyabrdın bugün programması studiyadan men Timur Vladislav salmatsızdır ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu minin tanışı alınızdır. Президент Атамбаевтын 9-cu maydağı sözünü Orusiyanın Mamlekettik Dumasının müçesi Zatulin cevap kaytardı. Taza şaylo ötkörülü degen lozunglardan jıyıntık bar bu. Hareketler görülgönü menen biylik bari bir öz bilgenin kılat deşüydü. Opozitsiya lideri Ömürbek Текебаев таза шайлоо туруктуулуктун жана бийликте тынч тапшыруунун кепилдиги форумунун катышуучуларына кайрылуу жолдоду. Өкмөт ойгоно баштады. Бир нече чиновник жазалып, кээ бирөө иштен айдалды. Мунун бардыгы адам өмүрүн алган кырсыктардан кийин гана жазалууда. Kırgızstan çoğun sayesi okuyanın altında turat. Prezidentik Şaylo ölkü tağdırının aldıngı 6 yılını anıqtaydı. Oşonduktan Şaylo uçular adaşpay tatıqtu talapkerde tandap alış gerek. Alımı prezident bolum degender dovuş satıp aluu sıyaktuu mıyzamsız işterge barbaşı gerek. Biylik bolso taza jana adilet kalıs Şaylo ötkörgünge milddettüü. Bul nersenin bardığı jarandık gözümöldöö komiteti uyuşturgan taza Şaylo turuktuuluktun jana biylikte tınç tapşıruunun kepildigi degen atalıştagı forumda aytıldı. Ar bir şaylo bolgon sayın siyasatçılar, partiya liderleri çoğulup şaylo erejelerin buzbaybız. Oyundun şartından çıkpaybız dep kasam içip memorandumlarga kol koyuşat. Anan bul nersenin bardığı kurulay söz ekendigi şaylo günü bilinet. Prezidentlik şayloda karmaş katuu boluşu kütülüüdö. Sebebi birlikte administratiftik resurs bolso, ayrım talapkerlerde akça var. Azır egerde administratiftik resurs bolso, anda ushul şaylangan prezidenttin negizi elderge kantip betine karayt. Bul degen bir kandidat, bir mesta. А парламентте билинбей калды да, анткени 120 депутат отуруп калбады. А бул жакта элдин арасында сөз болот. Бул добуш сатып алып келген, ошол орунда алган же административдик ресурс менен келгенде ошондой маалымат көп болуп калды. Кыргызстан эң чоң саясий окуянын алдында турат. Жарандык көзөмөлдөө комитети таза шайлоо, туруктуулуктун жана бийликти тынч тапшыруунун кепилдиги деген аталыштагы форум өткөрдү. Иш-чарага саясий партиялардын лидерлери, белгилүү саясатчылар жана эксперттер, жарандык коомдун өкүлдөрү катышты. Бирок бийлик тараптан эч ким келбей койду. За выборы Президенттин аппаратынан, өкмөттөн бир дагы өкүл келген жок. Демек алар бизди уккулары да келбей жатат. Биз канча кагаз жазбайлы, тегерек столдорду өткөрбөйлү, эч нерсе чечилбейт. Себеби чечүүчү нерсенин бардыгы бийликтегилердин колунда болуп жатат. 2005-жылдагы, 2010-жылдагы окуялар так ушул бийлик менен элдин ортосундагы ажырымдан улам чыккан. Өлкөдөгү туруктуулукту бийликтегилер биздин ийгилигибиз деп ойлобой эле коюшсун. Кыргыз коомчулугу аң сезими таза жана чуручуудан тажады. Президент Алмазбек Атамбаев таза жана калыс шайлоо өткөрүш керектигин көп эле айтып жүрөт. Бирок иш жүзүнө келгенде бардыгы теңирден тескери болуп, саясий процесстер башка өңүттө өнүгүп бара жаткандай. Сегодня ситуация Бүгүн баягыдай эле кырдаал болуп жатат. Атамбаевди колдогон саясатчылар куугунтукка кабылууда. Айрымдары камакта отурушат, башкаларга кылмыш иши козголууда. Негизсиз жана далилсиз иштер менен камакка алуу адатка айланды. Коомчулукка чуу жараткан иштер боюнча эч ким камалбайт. Анткени алар бийликтин жакын адамдары. Башкы прокуратура президентке жалтанбай сын айткан адамдарга айыппул салып жатып, миллиондордон баш адашып жатат. Мы уже потеряли счет. Президенттик шайлоодо Кыргызстан алдыңкы 6 жылда эмне болору чечилет. Ошондуктан адашпай татыктуу адамды тандап алышыбыз керек. Үгүттөө учурундагы рекламалык роликтер, көрнөк жарнактар, уран чакырыктар жана стадиондорго коюлган концерттер туура тандоо жүргүзгөнгө тоскоол болот, дейт Феликс Кулов. Все говорят о том, что сегодня идут толстосумы. Президенттикке капчыгы калыңдар бара жаткан айтылууда, ал эми акчасы жоктор бара албайт экен. Ошондуктан биз бүгүнкү декларацияга биргелешкен теледебаттарды уюштуруу сунушун киргизебиз. Стадиондордо чоң концерттерди коюу, ар түрдүү пиар акциялар, талапкерлер тууралуу, ал өлкө башчысы болсо эмне кылары тууралуу кабар бербейт. Программаны укмуш кылып жазып койсо болот. Программа жазып берчүлөр шайлоо штабтарынын алдында кезекте турушат. Бизге программасы мыкты талапкер эмес, улутту бириктирип кетчү лидер керек болуп жатат, дейт Темир Сариев. Биз бөлүнүп бүттүк го Кыргызстанда. Эми биригүү убактысы келди, бирге басуу, бирге өнүгүү, бирге бир ынтымакка чакыруу. Акаевдин кеткенине 12 жыл болду. Акаевшыл деп биз дагы эле тилдеп жүрөбүз. Бакиевдин кеткенине 7 жыл болду. Бирөөлөр биз Бакиевчил деп тилдеп жүрөбүз. Отунбаеванын кеткенине 6 жыл болду.
Bugün günde Отунбаевчылар деп жүрөбүз. Форумга дерлик саясий күчтөрдүн бардыгы эле катышты. Аягында кабыл алынган жигитче келишим шайлоо учурунда аткарылабы же жокпу белгисиз. Бирок бул жыйналыш Кыргызстандагы саясий күчтөр биригип, эгер мыйзамсыз иштер жазала турган болсо, бирдиктүү иш жасаганга даяр болуп калгандыгынан кабар берет дешет эксперттер. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, сентябрь. Оппозиция лидери Өмүрбек Текебаев таза шайлоо туруктуулуктун жана бийликти тынч тапшыруунун кепилдиги форумунун катышуучуларына кайрылуу жолдоду. Бийликти узурпатса кылып алууга жол бербө. Президенттик шайлоону таза өткөрүү парламенттин колунда экендигин айткан Өмүрбек Текебаев депутаттарды тарыхый миссиясын татыктуу аткарууга чакырды. Оппозиция лидеринин кайрылуусун форумдун катышуучуларына Жогорку Кеңештин депутаты Аида Салянова окуп берди. Өмүрбек Текебаев алгач форумдун катышуучуларына салам жолдоп, бул иш-чара азыркы учурда өтө маанилүү экендигин айтат. Сөз башында саясий пикирлер үчүн аянтча түзүп жаткан жарандык демилгени чын дилден кубаттарымды билдирип койгум келет. Форумду өткөрүү ниетинин өзү аны уюштурган тараптардын жарандык жоопкерчилигинен, бийик экендигинен, саясий аң сезиминин жетиктигинен кабар берип турат. Силер Кыргызстандагы саясий кырдаалды, бардык орчундуу саясий күчтөр менен жарандык активдер арасында өз ара сүйлөшүүнүн зарылдыгын баамдап турасыңар. Бул диалог элдин биримдигин, туруктуулугун жана кыргыз мамлекетин сактоо үчүн туңгуюктан чыгуу, мамлекетти укуктук конституциялык ченемдердин чегинде башкарууну калыбына келтирүү, президенттик шайлоолорду уюштуруу жана бийликти тынч жол менен өткөрүп алуу боюнча туура багытты иштеп чыгуу үчүн зарыл. Андан ары Өмүрбек Текебаев жакында болчу президенттик шайлоо жана бул саясий окуядагы парламенттин ордуна токтолгон. Согласно основам конституционного строя Кыргызстана, Кыргыз Республикасынын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык парламенттик шайлоолорду уюштуруу жана аны өткөрүү жоопкерчилиги президентке. Ал эми президенттик шайлоолорду уюштуруу жана аны өткөрүүнүн саясий юридикалык жоопкерчилиги бийликтин жогорку органы катары Жогорку Кеңешке жүктөлгөн. Бул мамлекеттик башкаруунун туруктуулугун, үзгүлтүксүздүгүн камсыздайт. Бийлик бутактарынын, бийлик институттарынын ортосундагы тең салмактуулук балансынын сакталышынын өбөлгөсү гана болбосо, шайлоолор атаандаштык негизде өтүп, ага катышкан бардык тараптарга бирдей мүмкүнчүлүк түзүүнүн гаранты болмок. Бул бийликти узурпациялоого бөгөт болуучу механизм. Анан калса Кыргызстандын конституциялык түзүлүшүнүн негиздерине ылайык мыйзамдык орду жагынан парламент биринчи орунда, ал эми президент экинчи орунда турат. Мамлекеттик бийликтеги жогорку институттардын иерархиясы бул баш мыйзамдын 2-чи, 3-чү жана 4-чү базалык беременелеринде кашкая жазылып турат. Демек бийлик вертикалынын бекемделүүгүн жана туруктуулугун камсыз кылууда президентке караганда парламенттин эл арасындагы жоопкерчилиги өтө чоң. Өзгөчө мамлекет башчысынын ордуна башка адам шайлана турган маалда. Бирок депутаттар өзлөрүнүн мойнуна жүктөлгөн тарыхый миссиясын сезбей жатат. Же эртең куугунтукка кабылып, кылмыш иши козголуп, камакка алынам деп чочулап жатышат, дейт Өмүрбек Текебаев. Анткен менен бизде парламенттин стабилдүүлүккө кепил болчу маанилүү ролу акырындык менен көмүскөдө калып баратканы көндүм көрүнүшкө айланды. Президент Алмазбек Атамбаев мамлекет башчысы болгондон берки жылдар ичинде бир да жолу парламенттик жыйындарда сүйлөгөн жок. Бул Жогорку Кеңеште бүткүл эл тарабынан шайланган бийлик органы экенин президенттин тоготпогону. Учурда көптөгөн депутаттар саясий куугунтукка алынып, дээрлик бардык депутаттар кылмыш ишин козгоо коркунучуна кабыларын сезип турушат. Ошондой эле өкмөттүн орду баш мыйзамга киргизилген өзгөртүүдөгү катачылыктар тууралуу айтат. Өкмөт, соттор көз каранды болуп, президенттин укугу кеңейтилген, дейт Өмүрбек Текебаев. 2017 жылдын 11 декабрында конституцияга киргизилген өзгөртүүлөрдү талдап көрсөк, конституциянын текстине президент менен премьер-министрди, премьер-министр менен парламентти эрегиштирген карама-каршылыктар атайылап киргизилгенин баамдоого болот. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу тармагынын жана Жогорку Кеңештин эсебинен премьер-министрдин ыйгарым укуктары кеңейтилгендей туюлганы менен иш жүзүндө өкмөт эки баштуу болуп калды. УКМКнын коргонуу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы, анын орун басарлары президенттин жеке чечими менен кызматка дайындалат же бошотулат. Башкача айтканда, бул өкмөт мүчөлөрүн дайындоого же бошотууга премьер-министрдин таасири жок дегенге барабар. Бул премьер-министрдин ролун аргасыздан солгундатат. Ошентип, алсыз премьер-министрдин көз каранды соттордун, конституциялык палатанын эсебинен президенттин ыйгарым укуктары кеңейтилди. Жогорку Кеңештин ар бир депутаты өзүнүн жекече тарыхый жоопкерчилигин сезип, конституцияда мамлекеттик түзүлүштүн өзү
өзөгүндө бийликтин жогорку органдарынын негизинде саясий эрктик көрсөтүш керек. Ушинткенде гана биз президенттик шайлоолорду таза, акыйкат, калыс өткөрүп, элдин биримдиги үчүн туруктуулукту жана мамлекеттин бүтүндүгүн сактап кала алабыз деп аяктайт Өмүрбек Текебаевдин кайрылуусу. Жарандык көзөмөлдө комитет өткөргөн форумда көтөрүлгөн негизги маселелердин бири Өмүрбек Текебаевдин камакта жатышы болду. Эгер биз азыр Өмүрбек Текебаевди коргоп кала албасак, анда таза шайлоо өткөрөбүз деп айтпай эле коюшубуз керек, дейт Каныбек Иманалиев. Акыркы эки айда биз Текебаевдин баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча 5 соттук процесске катыштык. Катышкан жокпуз, киргизбей койду. Бешөө тең бийлик айткандай болду. Кантип биз парламент ушул транзиттик убакта кандидаттардын талапкерлигин коргой алабыз? Өзүбүздүн Текебаевдин укугун коргой албайт. Өзүбүздүн лидер, ал депутат эмес, ал партиянын лидери. Ал мамлекеттик ишмер. Могу жердеги 11 депутат 3 айдан бери Текебаевге кире албайбыз. Себеби жаңы конституция репрессиялык режимге жол ачты. Өмүрбек Текебаев күнөөсүз экендигин далилдей алат, бирок ага андай мүмкүнчүлүк берилбей жатат. Сот процессин жабык кылууга болгон аракет дагы ошондон. Өмүрбек Текебаевдин соту жабык түрдө өткөрөт деп атат. Эгерде мына КТРда Маевскийдин сүйлөгөнүн күндүр түндүр көрсөтүп аткан, Белискейдди күндүз түндүз көрсөтүп аткан, эмнеге сотту ачык өткөрүп, Өмүрбек Текебаев эгер кылмыш кылса, ошону 6 миллион элге көрсөтүп айырын ачпайбы? Ага мамлекет кызыктар болуш керек да. Ошондуктан Өмүрбек Текебаевди жакшы көрөбүзбү, жаман көрөбүзбү, баардыгыбыз ушуну ачык өтүшүн талап кылышыбыз керек. Мына биз айтып атабыз, сторонниктер айтып атабыз, ачык өткөргүлө. Биз уялат элек да, окуй лидерибиздин аыры ачылып калбасын, жабык өткөргүлө деп. Жок, алар жабык өткөрөбүз деп атат. Биз ачык өткөргүлө деп атабыз. Ар бир Маевскийдин келгенин мына телевизордон көрөлү, массалык маалымат каражаттарынан угалы, далилдерди көрөлү. Анан сот балким печати менен кол койгону менен башкача өкүм чыгарар. Бирок биз үчүн адамдардын жүрөгүндө аң сезимдеги приговору, чечими Өмүрбек Текебаев үчүн биз үчүн өтө маанилүү. Ал тарых үчүн маанилүү. Ал кийин эркелештир реабилитация болуш үчүн ал маанилүү. Өмүрбек Текебаев боштондукта болгондо бийликтин максаттарын ишке ашырууга тоскоолдук кылмак. Ошондуктан камакка алынып отурат. Эгер бул нерсеге кайдыгер боло турган болсок, эртең ар бир президент болом деген талапкерге Текебаевга колдонулган ыкма колдонулушу мүмкүн. Болот Абдыжапаров, Ринат Илиманов, сентябрь. Жаңы шайланган президент 2017 жылдын 1 декабрында кызматка кириши керек. Бул туурасында бүгүн Бишкекте шайлоо маселесине арналган жыйында Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Зиядин Жамалдинов билдирди. Анын айтымында бүгүнкү күнгө чейин президенттик шайлоонун так датасы аныктала элек. Бул маселенин айланасында талаш тартыштар болуп жатат. Бирок чекитти парламент коюп датасын аныкташ керек. Президенттик шайлоонун таза, ачык жана тынч өтүшүн камсыз кылышыбыз керек, деди Зиядин Жамалдинов. Биздин фракциянын позициясы 2017 жылдын 1 декабрында Кыргызстанда жаңы мамлекет башчысы болушу зарыл деп эсептейбиз. Андан тышкары биздин фракция ушул президенттик шайлоону адилеттүү, эч кандай уруш талашы жок, тынчтык жол менен өтүшүнү биз колдойт элек, биз ушундай өзүбүздүн оюбузду ушул билдирип кеткибиз келет. Демек ошол ушул аттанып президентке аттанып аткан талапкерлер дагы ушул бири-бирлерине ушул акырет сөздөрдү айтпастан ушул өздөрүнүн алдыга койгон платформаларын коюп чыга турган болсо, демек эл кимди шайласа ошол президент болот деген ойду айткыбыз келет. Административдик ресурстар жоюлмайынча ачык жана таза шайлоо болбойт. Бул туурасында жарандык көзөмөл комитети уюштурган таза шайлоо туруктуулуктун жана тынч бийлик алмашуунун негизи деген темадагы жыйында Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Мирлан Бакиров билдирди. Анын айтымында Жалал абаддагы шаардык кеңештерге шайлоолордо административдик ресурстар ачык эле колдонулуп жатат. Мугалим дарыгерлерге, мамлекеттик жана муниципалдык мекемелердин кызматкерлерине басым жасалып жаткандыгы айтылууда. Мыйзамды сактайм деп калыс болсо, тар чөйрө менен эмес, жалпы саясий күчтөр менен, саясий партиялар менен акылдашып кеңешип мамлекетти башкарам десе, мен айтат элем, жаңылышпайт. Этностук бизде өкүлдөр, саясий күчтөр мына бүгүнкү ачык айрым талкууда бул күндөрдө өтөт. Кийин келип туруп
кайрашу деп отургандар күнөкөр болуп калгандай бир мезгил келди го дейм. Урматтуу форумдун катышуучулары, урматтуу уюштуруучулар, дагы бир жолу ырасты билдирип кетем. Албетте биз таза шайлоонун камсыз болушуна кызыктарбыз. Парламент өкүлү катардагы мына ошол бүгүнкү шайлоо жөнүндө мыйзамдарды жөнгө салууда, жакшыртууда аракет кылып атабыз. Административдик ресурсту жок кылмайын таза шайлоо болушу кыйын. Тилекке каршы мыйзамда кемчиликтер жоюп атабыз. Техникалык жактан жаңы биометрика жана баарын камсыз кылып атабыз. Бирок адамды өзгөртө албай атабыз. Адамды өзгөртмөйүн. Ошо атка минер жергиликтүү кошоматчыларды жок кылмайын таза шайлоо болушу күмөн. Жалпыбыз урматтуу коомчулуктун өкүлдөрү, активисттер аракет кылган болсок, мен ойлойм, жыйынтык сөзсүз болот. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Рахмат. УКМКнын тергөө башкармалыгы жогорку кеңештин депутаты, Кыргызстан фракциясынын мүчөсү Канат Исаевке мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында айыбын угузду. Ал кылмыш кодексинин 303-беренесинин коррупция алкагында козголгон иш боюнча эч жакка кетпөө тууралуу тилкаттын негизинде үй камагына алынды. Канат Исаев ага карата козголгон кылмыш иштин мыйзамдуу негизи жок деп эсептейт. Исаев Токмок шаарынын мэри болуп иштеп турган учурда муниципалдык жер участогун жеке компанияга берип койгон жана мэриянын башка кызматкер менен сүйлөшүп алып, шаардык бюджеттен каржыланчу автобекеттин курулуш ишин өзүнө караштуу ишканага берген деп айыпталууда. Исаевке байланыштуу ишти башкы прокуратура апрель айында улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине өткөрүп берген. Эми ал токмокто жер боюнча мен кечөөнү болгону тергөөчү эч кандай тергөө боюнча мындай бир маалымат ачык маалымат бербей эле деген расписка алды. Ошон үчүн мен терең иш боюнча айта албайм. Негизинен айтам, эч кандай мени күнөөлөй турган негиздер жок. Мыйзам чегинде эч кандай негиздер жок. Мунун баары мындай үстүртөн кылынбаган иштердин баарын кылынды деп айыптап атышат. Мунун баарын биз ага экенибизди, эч кандай биздин күнөөбүз жок экенди далилдеп беребиз. Эртелүү кечпи, андан эч убакта коркпойм. Эгерде мен бир кылмыш иштерди кыла турган болсом, мен эч убакта бийликке сын пикир айтмак эмесмин. Биз деле башка эмес, өзүбүздүн ага экенибизди, таза экенибизди билгендиктен биздин бийликке, жогорку мамлекеттик бийликке сын айтканга эркибиз жетип атат. Бийликке сын айткан саясатчылар болобу, депутат болобу, биринен сала экинчисине кылмыш иштери козголо бергендиктен укук коргоо органдары мыйзамдын талабын эмес бийликтин буйругун аткарып жаткандыгын көп эле эксперттер айтып жүрүшөт. Саясат менен коштолгон кылмыш иши депутат Алманбек Шыкмаматовко да козголуп, айыбы угузулган эл өкүлүнө кандай айып тагылып жатат? Кесиптешибиз Сарысеп салып көргөн. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети депутат Алмамбек Шыкмаматовко кылмыш жана жаза кодексинин 303 коррупция беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Аталган кылмыш ишинин козголушуна Алмамбек Шыкмаматовдун жубайынын 7 жыл мурда Барат Люкс деген фирмага сатып жиберген машинасы негиз болгон. Фирманын максаты ушунда бизнес. Тендерге катышат, утат, анан ушундай кызмат көрсөтүп акча табат. Ошондуктан алар тендерди утуп алып, базардан 5 машинени сатып алып, өзлөрүнүн баягы наркын кошуп, анан эсептөө палатасына сатышкан. Демек ал базардан барып менин келинчегим менен жакшысы деп тандап 4-5 машина тандашкан, 5 машиненин бири менин келинчегимдики болгон. Бул жерде мына мен юрист катары эч кандай кылмыштын составы жок. Эч кандай кылмыштын беренеси жок. Эч кандай мамлекетке келген чыгым жок. Эсептөө палатасына кызматтык автоунааларды сатып алууда тендер жарыяланып, 7 кишиден турган тендердик комиссия түзүлөт. Комиссиянын бардык мүчөсү Барат Люкс фирмасын жеңүүчү деп табат. Бирок Шыкмаматов тендердин жыйынтыгы боюнча чыккан токтомго кол койгон эмес. Тендердик комиссиянын мүчөлөрүнүн укуктары баарыныгы бирдей. А жерде чоң кичине, начальник подчиненный деген жок, баарыныкы бирдей. Бир адам бир добуш. Ошо бир добуш менен 6 киши добуш коюп Барат Люксту жеңүүчү деп табышкан. Мына менин колумда протокол турат. 6 киши кол коюп атат Барат Люкс утсун деп. Шыкмаматовдун колу жок. Мен качкан эмесмин ал тендерге. Мен ал тендерге таасир эткен эмесмин. Мен Барат Люкстун утушуна себепкер болгон эмесмин. Мына бул далил, бул мен ойлоп тапкан эмес, бул документ. Экинчиси, мына протокол скрытия, анда дагы Шыкмаматовдун колу жок. Шыкмаматов качкан эмес. Тергөө убагында
tenderde komisyonun müçelerinin bardağı açtı. Şıkmamatov bizden surangan emes. Bir firmanı koldop koğula, ja bolsa menin ayalımın maşinesi satkan kajardan bergile de bizden surangan emes. Biz söz ayırıyız menen mıyzam çeginde arzan summa prilagat etken Barat Lüks firmasın jeñüşü dep tapkanbız dep oşonduktan 6 kişiye kılmış kozgolgon jok. Şıkmamatov'tun juvayı avtounasın esep palatasına satkan jok. Al firmaga satıp jatat. Mından ulan bul jerde kılmış işinin kıpında izi jok deyt el ökülü Kanıbek İmanaliyev. Birinciden al tenderdik komissiyanın Şıkmamatov tüzgön emes. Oşondogu esep palatasın törögasy tüzgön. Demek al komissiyanın kuramın al jooptu. Экинчи эсеп палатасынын түшкөн комиссиясы кол койгондо ушул компания үчүп чыксын деп. 7 адамдан 6 кол койгон. Шыкмат кол койгон эмес. Биздин юриспенсияда деле дүйнөлүк мыйзам чыгарууда кол койгон адам катары ошо гана жооп берет. Шыкматов кол койбогон кагаз үчүн жооп берет. Бул биздин юриспенсиянын тарыхында жаңы инцидент. Анткен менен УКМК Алман Бешик Маматовду мамлекетке 3,5 миң доллар зыян келтирген деп айып тагып жатат. А бирок эл өкүлү эч кандай чыгым келтирилбегендигин тиешелүү документтер менен көрсөтүп берди. Негизи улуттук коопсуздук кызматы юристтер түшүнөт. Токтом чыгарат. Экспертизаны дайындоо боюнча ал эксперт кылмыш жаза жоопкерчилиги менен таанышат, калп айтсам жоопкерчилигин тартам деп. Ал булар токтомсуз эле кат жөнөтөт фирмага. Анан фирма кат жазып атат. Силердин катка мен жооп берем, андай машина 10 миң доллар эле турган деп. Бирок ошол эксперт Бугубаевдин колу жок. Ал фирманын директоринин да колу жок, фирманын директорине башка бирөө кол коюп атат. Мына. Чөрточка кылып башка бирөө кол коюп атат. Özünün ekspertin kolu yok. Anan bular aytadat biz analisti Avtogit'ten aldık. Avtogit'in analizinin neyizinde çıkardık der. Emin buna benim kolumda oşol Avtogit'in malumatına karaganda özünün kolu menen, özünün cevapkerçiliği menen yazı odat. 14.500 dolar turgan anday maşinelerde. Mundan çıkarı 5 maşine satılsa 5 maşinenin bağrı ten uşul bağda olgun. 14.5 anca 13. Uşul 13'ten 14.5'a çeyinde sekirgen de aralığa. Demek o şakestegi bağlar oşundayken idali den turbay bu. Ar bir kelgen biylik hukuk korgu organların kural katarı paydalanıp, kayaşa aitkan apanentlerin opuzalagan körünüş hazır deli ulanıp çatat. Andıktan hukuk korgu organlarına reforma bolsun degen, eldin tilegi eçele işke aşpay koydu deşet koomduk işmerler. Bu tüzümdördü güç organları, hukuk korgu organları menen sot sistemasın jeke kızıkçılıkka, sayasi kızıkçılıkka paydalanı mümkünçülüğü jok boluş gerek. Bunu biz konstitusiyada da mıyzamga tak çarşıbız gereken de. Bugünkü günü bunlar sayasattaşkan organ, sayasi buyurtma, sayasi kızıkçılık menen iştep atışat. Bunu emma görüp öyle atpayız. Hukuk korgu organları apayisiyata jürgön sayasatçıların baskan jolun mikroskop menen tekşerip jatışat. Birok bardık ele kozgolgon kılmış işleri sayasat ekeni or koyup körünüp kalıp jatat deyt el ökülü Alman Beşik Mamatov. Zarılbek Şermamatov, Sentyabr. Президент Алмазбек Атамбаев башкы прокуратурага азаттык медиа мекемесине карата доо талаптарын артка кайтарууну сунуштады. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Анда Атамбаев 30 мартта Эркин Европа медиа корпорациясынын президенти Томас Кент менен жолукканда өлкөдө болуп жаткан окуяларды чагылдырууда тең салмактуулукту сактоо талкууланганы жана ал жолугушуудан берки мезгилде азаттык радиосунун эфирине чыккан жана анын интернет сайтына жарыяланган материалдарда калыстык камсыздалып, оң көрүнүштөр болгон эске алынгандыгы айтылат. Президенттин маалымат кызматынын билдиришинче, президенттин азаттык медиа мекемесине карата доо талаптарын артка алуу сунушун жолдогону анын сөз эркиндигинин негизги принциптерине болгон сыйырматын көрсөткөндүгү. Эске салсак, буга чейин башкы прокурор президенттин арнамысын коргоо максатында 2 жалпыга маалымдоо каражаттарын сотко берген. Бул даттануулардын негизинде Заноза жана азаттык медиа компанияларынын банктагы эсеби камакка алынган. Алмазбек Атамбаевдин азаттыкка кылган мындай айкөлдүгүн журналисттер коомчулугу, Заноза басылмасы жана журналисттер Нарын Айып менен Дина Масловага карата дагы көрсөтүшү керек экендигин белгилешти. Ал эми Human Rights Watch Кыргызстандын баш прокурору, укук коргоочу Чолпон Жакупованын Заноза басылмасынан жана журналисттер Дина Маслова жана Нарынбек Эдиновтор боюнча президенттин атынан жазылган арыздарын чакыртып алыш керек деп билдирүү таратты. Билдирүүдө журналисттерге өлкөдөн чыгууга тыюу салуу боюнча кечиктирилгис чараларды көрүшү керек деп айтты.
айтылат. Аталган уюмдун пикиринде президенттин атынан жазылган арыздар негизсиз. Уюмдун Борбор Азия боюнча изилдөөчүсү Мира Ретман мындай аракеттер Кыргызстандагы сөз эркиндигине тескери таасир тийгизе турганын белгилеген. Эске салсак, Кыргызстандын баш прокурору укук коргоочу Чолпон Жакупованын Заноза басылмасынан жана журналисттер Дина Маслова жана Нарынбек Эденовтор боюнча президенттин атынан сотко кайрылган. Президент Алмазбек Атамбаевтин жеңиш майрамындагы куттуктоосу боюнча талкуулар уланууда. Президент өз сөзүндө ксенофобиялык көз караштагы үчүн сындаган Орусиянын мамлекеттик думасынын мүчөсү Константин Затулин жооп кайтарды. Ал кыргыз президентинин айыптоолорун четке кагып, негизсиз каралаганын билдирүүдө. Айрым саясий серепчилер мамлекеттик думанын депутаты Кремлдин уруксатысыз мындай тондо Атамбаевка жооп бере алмак эмес дешет. Президент Алмазбек Атамбаев 9 майдагы куттуктоо сөзүндө майрам менен куттуктап келип, аягында Россиялык айрым саясатчыларды сындап өткөн. Президенттин сөзүнөн соң аталган мамлекеттик думанын депутаты Константин Затулин жооп кайтарды. Учурда президенттин сөзү жана орус депутаттарынын жообу коомчулукта талкуу жаратып жатат. Само слово Сибир от кыргызского Шибер, место богатое травой. Байкал это Байкал, богатое озеро. Енисей, Енисай, материка. Ерика, Урал раньше называлась Джаик, Яик, широкая. И многие великие граждане России имели и имеют далеких предков из алтайской семьи народов. Об этом любому ученому подскажут их фамилии. Карамзин, Аксаков, Тургенев, Есенин, Ушаков, Кутузов. Из современных журналистов и политиков я могу назвать такие фамилии, как Нарышкин, Карамурза и даже министр обороны России Шойгу. То есть не Затулиным, не Велером говорить, что киргизы чужаки для России. Скорее, это их предки, судя по их фамилиям, прибыли в Россию или из пустынь. Палестины или из лесов Европы. Президент менен Константин Затулин бөтөн адамдар эмес экен. Экөөнү 8 жыл мурунку окуя байланыштырып турат. Орус депутаты өз жообунда кыргыз президентине таң калганын билдирип, Алмазбек Атамбаевка 8 жыл мурунку окуяны эске салып, Бакиевтердин репрессиясынан сактап калгам деп кыйыткан. Алмазбек Атамбаевтин оппозицияда жүргөнүнө жана ошол мезгилдеги бийликтен куугунтук жегенинен көп убакыт өтө элек. Ага оор күн болгондо биз анын суранычы боюнча Москвадагы КМШ өлкөлөрүнүн институтуна чакырып, Россияда кадыр баркы бар экенин эл алдында далилдөө үчүн жолугушу уюштурганбыз. Ал эми Бакиев менен саясий оппоненттеринин күрөшү кульминациясына жетип, маселе мына-мына бир жагына чечилер астында. Ата-бабасы Европа токойлорунан чыккан мага урматтуу Атамбаевтин жердеши Андрей Белининов кайрылып, досун репрессия кылганга жол бербөөгө коңгуроо каккан. Мен аны аткаргам. Затулин айтып жаткан Андрей Белянинов кыргызстандыктарга 2010 жылдан соң белгилүү болду. Атамбаев менен анын достугу качан башталганы белгисиз, бирок Атамбаев аны Кыргызстандын досу деп атап, мамлекеттик сыйлык тапшырган. Затулиндин Белянинов Атамбаевти сактап калууну суранган деген сөзүнөн соң 2010 жылы апрелде болгон революцияны чындыгында эле ким жасаган деген суроо кайрадан көтөрүлө баштады. Кыргыздын президенттеринин бардыгын тилекке каршы буга чейин Кремль чечип келген. Затулин ошол мен айтып келаткан сөздү дагы бир жолу далилдеди. 2009 жылы Атамбаев оппозицияда жүрүп, Бакиев коомолай баштаганда биз колдоо көргөзгөнбүз деген көз карашты Затулин айтып атат да. Бул президент Атамбаевтин президент болуп келишине Кремлдин же ошол Затулинге окшогон адамдардын салымы чоң экендигин өздөрү далилдеп айтып берип атат. Февраль айында Алмазбек Атамбаевтагы революцияны мен жасагам деп Владимир Путиндин көзүнчө айткан жайы бар. Я хочу напомнить, что лидером обоих прошедших революций сегодня могу сказать, был Атамбаев. Санкт-Петербургда болгон терактан соң Россиялык маалымат булактары Кыргызстан тууралуу жагымсыз материалдарды даярдап, Кыргызстандын түштүгүн терроризмдин уюгу катары көрсөткөнү көпчүлүктүн нааразычылыгын жараткан. Бирок мамлекет башчынын Россиянын бир телеберүүсүндө айтылган сөзгө комментарий жасап, мамлекеттик деңгээлге көтөргөнү туура эмес болуп калды дейт экс-спикер Мукар Чолпонбаев. Биздин президент Алмазбек Атамбаев ушу Россияда ксенофобия абдан күчөп кетти. Мамлекеттик кызматта турган адамдар ушу терроризмге Кыргызстанды күнөөлөй баштады деп
Bu yerde Rusya'nın memleketlik dumasının bir deputatının aytkan sözün memleketlik jalpı sayasatka aylandırıp söyledi de ben bunda nersen tura görgen joqmun. Bu deputat degen parlamenttin gana mücesi al özünçe birli adam. Parlamenttin bir deputatının sözü bu bütkül memleketlik siyasatı toluk çağıldır albaydı. Prezident Almazbek Atambayev'tin Rusyalıq siyasatçı, jazuvchuğa Rusya'nın migrasyalıq siyasatına keskin sını Rusya'nın Sergey Shoigu jana Sergey Kriyenko baştagan jogorku kızmatkerlerinin Bişkek'e sırduğu saparından son aytılusu da bir top sorolordu jaratuuda. Ayrım siyasi serepçiler memleketlik dumanın deputatı jogoru jaktın taktap aytkanda Kremlin'den uruksatısız Atambayev'ka oroy joop bere almak emes deşet. Marat Tülümüş ulu Talan Çapparov, Sentyabr. Jalalabad şaharı önükkün şaharlardan biri boluşu gerek. Bol turasında atalgan şaharın 2011-2012 jıldarı meri bolu işlegen Bakıt Adılov bildirdi. Anın aytımında bir jıldan aşık merlik kızmatta oturgan uçurda Jalalabad şaharının bir katar satsaldık maseleleri çeçilgen. Bugünkü günde çeçilbey jatkan bir top göy-göyler var. Anın bardığın çeşte bulut, bolgonu bardık güç hareketlerde jumşaş gerek deyit Bakıt Adılov. Murdagı merdin jasagan işleri turasında kabarçıbızdın materyala. Bakıt Adılov 2010 yılı aprel okuyalarından giyin ölkö üçün or, oşol uçurda Jalalabad şaarında köptögön göygölör orun alıp jatkan kезде 2011 yılı merlik кызматка келген. Bir yıl 4 aydın içinde Jalalabad şaarındagı bir top göygölördü çeşkenge жетишкен. Алгачкылардан болуп Jalalabad şaarında муниципалдык асфальт бетон заводу ачылган. Мындан тышкары муниципалдык ишканалар тийиштүү техникалар менен да камсыз болушкан. Ал эми акыркы 20 жылда Jalalabadda бир дагы бала бакча курулган эмес. Аны колго алып жергиликтүү казынанын эсебинен бала бакча курулган болчу. Bakıt Adılov. Республикалык бюджетти карап отурбастан, муниципалдык ушул өзүдөн топтолгон жергиликтүү казынанын эсебинен биринчи жолу дээрлик 20 жылдын ичинде балдар бакчасын Курманбек кичи шаарчасында курганга жетише алдык. Jalalabad жаштар шаары деп айтылып келген менен бир катар социалдык объектилер бузулуп, талкаланып жок болгон. Биз буга чейин бир топ каралбай калган эркиндик аянтын буна учурда областтык мамлекеттик администрация жайгашкан жерде эркиндик деген чоң аянтты жалпы аянты 3 гектарды түзгөн эркиндик аянтын калыбына келтирдик. Бул дагы ушул 1 жыл 4 айдын ичинде болду. Өзгөчөлөнтүп биз бир гана Jalalabad шаарында башка республикаларга салыштырмалуу жалаң нукура таштар менен кооздоп түстүү фонтанды орнотуп Jalalabad шаарына бир кубаныч тартуулай алдык дейбиз. Уагында бул аянттар көптөгөн сын пикирлерге түшкөнү менен учурда Jalalabad шаарынын эң көркөм жери жана шаарлыктар үчүн эң жакшы маанай тартуулаган, эң жакшы майрамдарды өткөргөн аянттарга айланды. 2010 жылдагы окуялардан кийин жабыркаган жарандарды, калктын аялуу катмарындагы адамдарды, көз айыздарды турак жай менен камсыз кылуу маселеси колго алынган. Атайын жабыркаган элдер үчүн көп кабаттуу үйлөрдү куруу бар болчу. Ошол эле учурда алардын катарында да бир үчүнчү үй бар эле, ал атайын азиздер жана дүрөлөр коому үчүн арналган, биздин аярлуу катмарларды түзгөн жашоочуларыбызга дагы бир үй башталган болчу. Кудайга шүгүр, ушул аталган Ошна Jalalabad шаарынын калыбына келтирүү дирекциясы менен тыгыз жумуш алып барып, жакындан жардам көрсөтүп өз жумушубузду так аткарганыбыз үчүн мына ошол жылдары биз аяктап өз жашоочуларга ушул үйлөрдү тартууладык. Бакыт Адылов мэр учурунда бир катар алыс каймактарда фельдшердик акушердик пункттар ачылып, социалдык объектилер реконструкциядан өткөрүлгөн. Ал эми Jalalabad шаарын өркүндөтүү максатында шаардын эң алгачкы деталдуу планы иштелип чыгып, негизги борбордук 22 көчө жарыктандырылган болчу. Изат Шугралиева, Бекжан Камзаев, Сентябрь. Өнүгүү прогресс натыйжа көрсөтөбүз. Кыргызстанда картошканын баасы 2 эсе кымбаттады. Базарларда дүңүнөн 35 сомдон сатылып жатса, дүкөндөрдө 50 сомго чейин чыкты. Күзүндө эле 20 сомго жетпеген картошканын кескин кымбаттоосуна эмне себеп жана экинчи наны картошка болуп калган кыргызстандыктар эмне жеп жатышат? Кийинки сюжетте сөз болмокчу. Жаздын келиши менен Борбор Азия жана анын ичинде Кыргызстанда экинчи нан аталып калган картошкага болгон баа 2 эсе өстү. Бишкек шаарында учурда картошканын баасы дүңүнөн 30-35 сомдон сатылып жатса, базарларда 40 сомдон ашты. Биз ошо картошканы бул жерден алып туруп сатабыз да, кайра элечи павильондордо.
Ошондо 37'den 35'ten ар кандай алып атабыз. Алар көчөрдө, бир көчөрдө катышка аябай кымбаттады. Бизде ошо алар менен элдерге иште кыйналып кыйын болуп атат да азыр көчөрдөчү. Анткени алар мурун 5 кыла, 10 кыладан алган кишилер азыр 1-2 кылармы түшүп калды, кыйналышып атат. Эмне эле кымбат, эмне эле көтөрүп атасыңар деп бизге эмне түшүп калышат. Мезгилдик баанын кымбаттоосунан сатуучулар сүйүнүчүн дагы жашыра алышкан жок. Себеби мындай баанын кескин көтөрүлүүсү 4-5 жылда бир жолу болуп, бул күндү сатуучулар зарыга күтүшкөн. Оо, алып атат, жакшы эле, баары эле жайында эле, баары эле жакшы. Ошо. Алар мандарга кыйын болуп атат. Эмнеге алар мандарга? Жакшы эле, баары алып сатып атат. 4-5 жылда бир болуп атат да. Дыйкандарга да жакшы эле, бул уякта болсо айтып атат, эл шаарда жашаган элдерге кыйын болду депчи. Шарда жашаган элдерге деле кыйын болгон жок. Себеби деген келет ага айылдардан. Балдары бар, биякта бүт эле бала чакасы, тууган урук айылда жашайт да. Ошолор алып келип берет, салып ийет. Жакшы эле баарыбызгачы. Өзбекстанга чыгып атат, Казакстанга чыгып атат. Ошол эле маалда картошкага болгон баанын көтөрүлүп кетүүсү шаардыктардын капчыгын жукартып жаткан чак. Айрыкча бюджеттен арзыбаган акча алып иштеген мугалим врачтар үчүн экинчи нанына айланып калган картошканын баасы асмандап кетти. Кыскасы, сатып алуучуларга өтө эле кыйын болду. Килограмм, биз азыр оптом сатканда килограммын 35-36 сатып атабыз да. А базарларда деги 40 чыгып калды. Ош базар, башка магазиндерде, дүкөндөрдө. Элге өтө эле кыйын, эгерде мугалим болуп иштесин, же болбосо башка кесиптин ээси болсо айлыгы өтө эле аз болуп калат да. Эми потребность эмне болгон? Мына эт кымбаттады, картошка, пияз да кымбаттады. Пияздын баасы 25 сом, свежий эмелер. Айлыкты көбөйтсө жакшы болмок өкмөт. Экономист Айылчы Сарыбаев бюджеттен айлык алгандардын акчасы жашоо минимумунан өйдө болушу керек деген, инфляция болуп кеткен учурда айлыкка акча кошулуп, орду толукталып турушу керек деген айтат. Бирок өкмөт башчы Кыргызстанда орточо айлык 14 000 сом деген менен ага ишенгендер аз. Жашоонун минималдуу деңгээли деп коет, бул күн сайын өсүп аткан инфляцияга жараша ошо жашоонун минималдуу деңгээли дагы так эсептелип турушу зарыл. Ага жараша айлыктардын деңгээли дагы жыл сайын индексацияланып өйдө көтөрүлүп турушу керек да. Тилекке каршы бизде ошо базар баасын так эсептеп минималдык жашоо деңгээлин так эсептеп бербестен эле ошо мамлекеттик бир кандайдыр бир кээ бир саясий кызыкчылык үчүн эле ошо минималдык жашоо деңгээлин төмөн көрсөтүп коюу адатка айланып алды да. Картошканын коңшу мамлекеттерге экспортолуп, дыйкандардын маңдай теринин акталуусу жакшы деңизчи, бирок бардык дыйкандар эле өндүргөн картошкасын май айына чейин сактап отура албайт. Андыктан картошка сактоочу компасы бар байлар алып сатарлык кылуусу толук мүмкүн. Мунун алдын алуу үчүн мамлекет баа саясатын жүргүзүп, мамлекеттик компаларды куруусу зарыл. Марат Төлөмүш уулу, Ренат Леманов, Сентябрь. Бүгүн Жогорку Төкөлдөш айылынын тургундары шаардык мэриянын алдына митингге чыгышты. Алар жашап жаткан үйлөрдү уратуу боюнча сот чечими 23 майда аткарылганы жатканын угушуп, баш калкалаган жалгыз турак жайларынан ажырап калуу коркунучуна кабылышкандыктан сот чечиминин артка кайтарылышына шаар бийлиги жардам берүүсүн өтүнүп келишкендерин айтышат. Белгилей кетсек, калаа мэриясы шаар ичинде мыйзамсыз курулуштарга бөгөт коюу максатында сот чечими менен буга чейинки мыйзамсыз курулган объектилерди жок кылуу аракетин ишке ашырууда. Уратыла турган курулуштарга Төкөлдөш айылындагы 50 турак жай да кирген. Ал эми төкөлдөштүктөр 99 жылдан бери ошол үйлөрдө жашап жатышкандыктарын, шаар бийлиги алгач жер тилкесин бөлдүрүп, үй салууга шарт түзүп берип, андан кийин гана үйлөрдү сүрдүрө берсин дешет. Ошондой эле алар өз укуктарын коргоп митингге чыгууну уланта беришерин айтышат. Одна цель зайти к мэру, попросить, чтобы он услышал нас и дал в другом месте. Чем земли, тоже, чтобы не ездить. А нам оставили наши земли. Все, больше другого нам ничего. Мэрдам сурап келдик. Закон дошу берсин бизди. Мына 5 неберем бар менин. Баламда каза болуп калды жаш эле бала. Наоборот, социалдык коргоого муктаж үй бүлөлөрдөнбүз. Анан бизди үйүбүздү сүзүп салса, биз мен 5 неберем менен кайка барамын. Азыр бизди эми кабыл алабыз деп эртеден бери мына неберелерин жетелеп күтүп жүрөм. Үйгө экөөнү камап келдим. Азыр экөөнү мына мени менен жүрөт. Көрүп атасыңбы? Мына жаш балдар азыр туалетке барам, ыйлап сыктап мени кыйнап жатат. Ушулар менен мынтип көчө таптап жүрөм.
Özgün rayonuna karıştığı Zergir ayılındağı 1994 yıldardağı göçkünün kesepetinin kooptuğu dep tabılgan ayıl turgundarına mamleket sudaminin birge jer tilkesin bölüp bergen bolcho. Birok jergiliktü jaşoochulardın aytımında sudaların tölüp bütkönçü jer tilkeleri jergiliktü biyliktin aralaşuusu menen jeng içinen satılıp ketken. Uçurda Zergirdik 30 atuldun kolunda ökmüttün çeçimi bar bolgonu menen berilgen jer uçastaktarına başkalar eylik koluuda. Alardın kolunda kızıl kitepteri var. Temaga kabarçıbız kayrılat. 1994-cü yıldardağı Zergerdeki göçkü bu yıl kayradan jandanıp, jergiliktüler koopsuz delingen 19 çatırga göçürüldü. Alardın biri Anipa Kokoşova 4 neveresi menen 15 gündön beri çatırda jaşap kelet. Jaan-çaçında su girgen bul jayda jaşagandardın sanı 100'den aşuun. Anipapa jazı ayıl ökmötünün 1994-cü yılı jer tilkesin alganı menen uçurda al jeri başka jaranga satılıp ketkenin ugup tangalı oltırat. Tosoy ayılında ayılından çek verilip caz ayıl hükümetinin al çekimizde bizge suda verilip özümüzge gelgen tele satılıp gitken. Oşol satılgan çeklerdi kayra özümüzge kaytarıp verimizdi suranağız. Cana oşol yerdegi jergilikti çinomiklerdi cazaga tartıp берүүздө сөрөн алабыз. Жашы карысы чогуу жашаган бул чатырларда коопсуз делингени менен мындагылардан кабар алган жан жок. Бийлик адамдары баш бакпаган бул жер көнөткөн сайын жергиликтүүлөрдүн нааразычылыгын жаратып келүүдө. Керек кычтышат. Андагы карасын чөчөрө балдар менен. Мана жаткан жери азыр жак көп балдар ооруп атат, мен өзүм да оорулумун. Батылчу. Дегел бир доктор бактурлардан бир кабар алып койбой айткандашыңа ден соолугуңар деп. 1994-cü yılı kooptu aymakta jaşagandarga kezeksiz türdö Zerger ayıl hükümetinde jer tilkeleri jok bolgonduktan jaz ayıl hükümetinin aymagınan bir göçü jer tilkeleri bölünüp berilgen. Бирок арадан bir top jıldar ötkön son bir ele jer bir neçe adamga satılgandığın uğuşkan el jergiliktü biylike kayrılışkan. Бирок ушул күнгө чейин жыйынтык жок. Ал эми айылдагы үйлөрдүн калгаларына кирүүгө уруксат эместигин тастыктаган кагаздар чапталган. Мына жер көчкөдөн жаз айыл өкмөтүнөн жер берилген участок. Азыр ошо гем планда биздин атыбызда турат. Бирок ушул азыркы кезде ошол бөлөк адамдар жашап атат. Ошол жылы эле 94-cü жылы башка бирөөлөргө эм чечим чыгарып салган. Жаңы айылга айланган бул көчө жергиликтер үчүн бөлүнгөнү менен башкалар кызыл китеп кылып алып, тийиштүү болгон адамдардан сатып алышып, үй жайларын тургузуп алышкан. Анткен менен үмүт менен кайрадан жер тилкелерин кайтарып алууну көздөгөн мындагылар эми бийлик башындагылардан үмүттөрү чоң. Тактады. Өкмөттөрдү да билдик, ким чечим чыгарып берген. Мисалы үчүн мен атамдын үстүнөн ким чечим чыгарганын билдим. Мунага ким чечим чыгарганын билдик. Экөөбүз арызданган. Жаза айыл өкмөтүнүн мурунку иштеп кеткен өкмөттө Акубаев азыр райондук шайлоо комиссиясынын төрагасы болуп иштеп атат. Бул маалыматтарды тактоо үчүн биз жаза айыл өкмөтүнүн жер адисине кайрылганыбызда зергерликтерге жер тилкелер чындап эле берилгендигин айтты. Бирок алар бул айылга көчүп келишпей, зергерде кала беришкендиктен ошол учурдагы мыйзамда жазылгандай 2 жылда жер тилкелерине үй жай салышпаса токтомду кайрадан башкаларга чыгарууга мажбур болушкандыгын айтат. Ошентуганан кийин кийинки асуулдарга берген экен. Булар өзү мурунку бир неме бар эле, ал 2 жылга чейин үй салбаса чек алынып коюлат деген неме бар эле да мурун. Азыр ал жок. Мыйзамдын нормасына нерсе жазылган эмес да бар эле. Ошон негизинде алган экен. Ошол убакта жана бөлөк бирөөлөр берген. Жок, булар биз суда калганбыз, бизге кайтып берилле деп ошентип темети жүрүшөт. Чатырда жашап жаткандардын көпчүлүгү көп бүлөлүүлөр. Ал эми айылда кооптуу делинген жайлардагы айрым үйлөргө чыксын деген эскертүүлөр берилген эмес. Ошондуктан мындагылар өзгөчө кырдаалдар министрликтин кызматкерлерин кайрадан жакшылап текшерип чыгуусун талап кылышууда. Талгат Бакиев, Алмир Рапшанбек уулу, Сентябрь Ош. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков бүгүн бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилерине өзгөчө кырдаалдарды жоюу жана алдын алуу боюнча иштин начар жүрүп жаткандыгынан улам тартипке чакыруу жаза чарасын жарыялады. Мындай чечимди өкмөт башчысы жумуш сапары менен жаратылыш кырсыктары катталган Ош жана Жалал-Абад облустарында болгондон кийин кабыл алган.
Өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков өзгөчө кырдаалдарды жоюу жана алдын алуу боюнча иштердин начар жүрүп жаткандыгынан улам бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилерине сөгүш жана айрымдарына эскертүү берди. Жарлыкка ылайык өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Ахматжан Махамадов, өзгөн райондук мамлекеттик администрация башчысынан акимдин биринчи орун басары Алишер Бакиев, өзгөн райондук мамлекеттик администрация башчысынан акимдин орун басары Ибадат Мырза Ибраимова, Сузак райондук мамлекеттик администрация башчысынан акимдин биринчи орун басары Төрөгелди Түркбаев, өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов, транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Халилов, каржы министри Адылбек Касымалиевке сөгүш берилди. Ал эми эскертүү алган жетекчилер саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев, билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Талайгүл Исакунова, өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Талайбек Сарыбашев, Улуттук энергетикалык холдинг компаниясы Ачык акционердик коому башкармалыгынын төрагасы Айбек Калиев. Мындан сырткары мамлекеттик мүлктү башкаруу фондуна начар иштегендиги үчүн мамлекеттик камсыздандыруу уюму Ачык акционердик коом башкармалыгынын төрагасы Бакыт Жумашевти ээлеген кызмат ордунан бошотуу тапшырмасы берилди. Профсоюздар Федерациясында чыккан чыр басыла элек. КСДПЧ Мирбек Асанакунов Жалал Абад курортуна дайындаган жаңы жетекчи рейдерлик жол менен басып алуу аракеттерин жасап жатканы жөнүндө Жалал Абаддыктар айтып чыкты. Кененирээк кийинки материалда. Жалал Абад курортундагы чыккан чыр дагы деле басыла элек. Профсоюздар Федерациясынын жетекчиси Мирбек Асанакунов 3-чү майда дайындаган курорттун жаңы жетекчиси Эркебай Маткеримов кечээ жамаатка тааныштырылып жаткан учурда аны кабыл албаган кызматкерлер менен пикир келишпестик чыккан. Натыйжада Маткеримов 150дөй аялдар, спортчулар жана милиция менен курортту басып алганы айтылды. Мед персоналдын кызматкерлери жана кароолчулар шаардык ички иштер башкармалыгына алынып келинген. Бирок облустук милиция бул тууралуу ооз ачкан жок. Эркебай Маткеримов буга чейинде жүрүш турушунун чагымчылдык иштерди жасагандыгынын айынан курорттон айдалган. Эми минтеп КСДП аркылуу кайрадан кызматка отурганы айтылууда. Ал эми курорттун мурдагы жетекчиси Максат Абышкаев ооруканада дарыланып жаткан учурунда жумуштан алынган. Мени шайлоо учурунда больницада жатканыма карабастан ээлеген кызматымдан бошотуп коюп, бизде иштебеген сырттан Маткеримов Эркебай деген кишини алып келип назначение кылып атышат. Бул адам 13-чү жылы бизде аябай элди бузуп ушундай бир топ мындай орусча айтканда беспорядоктарды кылган негизинде анан грубый өзүнүн нарушениялардын негизинде Кыргызстан Кыргыз курорт туризм тарабына жумуштан кеткен. 2016 жылы дагы бир алып келишти, анда дагы биздин жамаат кабыл албады. 200 миңден ашуу мүчөсү бар профсоюз федерациясынын карамагында бир топ мүлктөр бар. Алардын арасында курорттор, санаторийлер кирет. Бирок уюм эмне иш кыларын көбү билишпейт. Көпчүлүгү эс алуу үчүн курорт пансионаттарга жолдомо берет деп ойлошот экен. Билгендери болсо, бул уюмда коррупция терең кулач жайып өркүндөп кеткен дешет. Бул система совет кезинен калып калды да. А азыр эл өзүлөр биригип, өздөрүнүн профсоюздарын жазап, независимый профсоюздарды жазап, анан кийин иштетиш керек да, мен ойлоймун. А кандай реформаны кылса болот? Коррупцияны жоюш керек профсоюздун ичинден. Аны ким кылат? Коррупция боюнча ким кыйкырыш керек? Мүчөлөр кыйкырыш керек да, а ким кыйкырат? Курорттогу чыр чатактан кийин ооруканага кайрылгандар дагы жок эмес. Кадрлар бөлүмүнүн жетекчиси Чынар аттуу аял реанимацияга түшкөн. Дагы бир тобу ооруканада. Учурда жагдайды тергөө органдары иликтеп жатканы айтылууда. Ал эми бүгүн курортто 40га жакын кызматкерлер кармалып, шаардык ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Алардын 30у аялдар, 4ү коопсуздук кызматкерлери. Эртең жамааттын калганы митингке чыгууну пландашууда. Динар Турдугулова, Тимур Саралаев, Талант Жапаров, Сентябрь.
Бүгүн жогорку кеңеште КСДП фракциясы мектептерде 5 күндүк мөөнөткө өткөрүү жөнүндө мыйзам долбоорун талкуулашты. Алгачалар демилгечилердин докладын угуудан баш тартып, андан кийин суроо берип башташкан. Каршы жана макул болгондордун ортосунда талаш чыгып кеткен. Мындан улам докладчы Евгения Строкова докладты укканыңарда мындай суроолор берилмек эмес деген пикирин айткан. Ал демилгечилер бул мыйзам долбоорун иштеп чыгарда изилдешкенин, бирок ал өзү деле башка мыйзам долбоорлорун угуп жатканда демилгечилер маселени изилдебегендей туюуларын айтып, өзүнө дурус мамиле жасоону талап кылган. Анын мындай нааразы пикири Мурадыл Мадеминовго багышталган. Мындан улам Мадеминов Строкованы ыйлактабоого кеңеш берген. Ал эми Акипресс агенттиги Строкованы фракцияда КСДП кантип ыйлатканын жазып чыкты. Бул боюнча Асылбек Жээнбеков талаштан тактык жараларын айткан. Бишкек нарын Торугарт мамлекеттик трассасы өткөн оттук айылында автоуна баланы тебелеп кеткенден кийин гана элдин суранычы орундала баштады. Кечээ аталган жолдон 9 жашар баланын маршруттук такси тебелеп кеткенден кийин эл жол тосуп, бүгүн ылдамдыкты азайтуучу жол тоскоолдуктары чекесинен орнотулууда. Бул туурасында аталган айыл өкмөтүнүн жетекчиси Автандил Молдосалиев Спутник Кыргызстан агенттигине кабарлады. Жергиликтүү бийликтин өкүлү бул маселени чечүү боюнча тиешелүү тараптарга, анын ичинен транспорт министрлигине көбүрөт кайрылуу болгонун айтты. Сурообуз ылдамдыкты басаңдатуучу дөңсөйлөрдү коюп бергиле деген өтүнүч эле. Каттын баары тигил карайт, бул карайт болуп кете берип, жыйынтык чыкпай келген. Кечээ саат кечки 5:00 чамасында жергиликтүү үй бүлөнүн 9 жаштагы баласын Каракол Нарын багытындагы маршруттук такси уруп кетип каза тапты. Ага чейин дал ушул үй бүлөнүн дагы бир баласын уруп кетип, бирок аман калган. Бул окуядан кийин нааразы болгон эл трассаны 1 саатка чукул жаап, тынчтык митингин өткөрдү, деди айыл өкмөтү. Учурда Бишкек Нарын Торугар жолун реконструкциялоо боюнча тендерди утуп алган Кувейт Кытайлык биргелешкен Копри Синахидро фирмасы ылдамдыкты азайтуучу жол тоскоолдуктарды орнотуп жатат. Орусиянын тергөө комитети 11 майда Петербург метросундагы теракт боюнча 6 кишиге айып такты жана алгач ирет алардын ысымдарын атады. Тергөө комитети тараткан маалыматка ылайык Бахрам Эргашев, Играгимжон Эрматов жана Махамат Юсуф Мирзалимов террордук акт уюштурууга, жардыроочу затты мыйзамсыз алуу, сатуу жана сактоого айыпталууда. Кийинчерээк ушундай эле беренелер менен Сейфулла Хакимов, Азамжан Махмудов жана Дилмурат Мойдиновго дагы күнөө тагылды. Маалыматка караганда теракт иши боюнча жалпысынан 10 шектүү бар, калгандарына дагы айыптары угузулары күтүлүүдө. Бул арада Орусиянын федералдык коопсуздук кызматы 11 майда Москвада Эрматов аттуу дагы бир шектүү кишинин кармалгандыгын билдирди. 3 апрелдеги жардыруудан жан кечти менен кошо 16 киши мерт болгон. Ага шектелгендердин көбү борбор азиялыктар экени кабарланган. Ал эми жан кечтинин өзү Кыргызстанда туулган Орусиянын жараны деп маалымдалган. Кол салуу үчүн жоопкерчиликти Аль-Каида менен байланышы бар Имам Шамилдин батальону тобу өзүнө алган. Тогузунчу май майрам күнү борбордук аянтта 50 ашык балдар жоголгон. Көпчүлүгүнүн ата-энелери издөө салышкан эмес. Табылган балдар түнү менен үйлөрүнө жеткирилген. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин алдындагы жашы жете электердин иштери боюнча инспекциянын башчысы Азамат Абдырахманов бүгүн маалымат жыйынында билдирди. Ал балдардын жоголушуна ата-энелеринин жоопкерчиликсиз мамилелери себеп деди. Абдырахмановдун белгилешинче, акыркы 4 айда балдардын дайынсыз жоголгону боюнча 345 арыз түшкөн. Алардын 6 дагы деле табыла элек. Ошондой эле 2012 жылдан бери ар кандай мезгилдерде жоголгон 39 өспүрүмдү издөө иштери али да уланууда. Балдарын издөөдө ата-энелер жардам бере алышпай жатканын айткан Абдырахманов, жада калса ата-энелери балдарынын өзгөчө белгилерин да айтып бере алышпай жатат дейт. Ушул жана башка себептерден улам Ички иштер министрлиги окуу жылынын башынан тарта мектеп окуучуларына паспорт тараткан. Ал расмий документ эмес, бирок баланын сүрөтү менен кошо өзгөчө белгилери толугу менен сүрөттөлүп жазылат. Ошол эле кагазда өспүрүмдөр жоголгон учурда кайда кайрылуу керектиги тууралуу маалымат менен кошо байланыш телефондору дагы бар. Маалымат катары айта кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жай мезгилинин ысык болушун азыртан эскертип, айрыкча балдарды көлгөтүшөөдө сак болууга, ата-энелерди балдарын коопсуз жайларга чоң кишинин коштоосунда жиберүүгө чакырык таштоодо. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, сак саламатта туруңуздар. Саламатсыздарбы, 13 майга болжолдонгон аба ырайы менен мен Таттуу Розбаева тааныштырам.
13-cü mayda jaan-chaçın kütülbüt, biyik toolu rayondordo joldor taygak, toŋgolok bolot. Şamaldın bagıtı özgörülüp turat, ıldamdığı 1-6 metr sekundasına jetet. Abanın temperaturası Баткен облысында түнкүсүн 14-16 градуска чейин жылуу болот, күндүз 26-28 градуска чейин жогору болот. Ош облысында түнкүсүн 14-16 градуска чейин жылуу болуп, күндүз 30-32 градуска чейин жылыйт. Жалал-Абад облысында түнкүсүн 11-16 градуска чейин жылуу, күндүз 30-31 градуска чейин жогорулайт. Нарын облысында түнкүсүн 6-11 градуска чейин жылуу, күндүз 22-24 градуска чейин жогору болот. Талас өрөөндө түнкүсүн 13-15 градуска чейин жогорулап, күндүз 25-28 градуска чейин жылуу болот. Ысык-Көл облусунда түнкүсүн 8-11 градуска чейин жылуу болуп, күндүз 19-21 градуска чейин жылуу болот. Чүй өрөөндө түнкүсүн 15-16 градуска чейин жогорулайт, күндүз 28-31 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ал эми Борбор калабыз Бишкекте түнкүсүн 14-16 градуска чейин жогорулап, күндүз 30-32 градуска чейин жылуу болушу айтылат. Сиздер 13 майга болжолдонгон аба ырайы менен тааныштыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.